Саламатсыздарбы, урматтуу интернет колдонуучулар жана теле көрүүчүлөр, түз эфирде калыс ТВ программасы, студияда Азиз Шаршынбаев. 15-октябрда өтө турган президенттик шайлоого бүгүнкү күнгө карата Кыргыз Республикасынын президентинин кызмат ордуна талапкерлигин өзүн өзү көрсөтүү жолу менен Кыргызстандын 2.5 арыз түштү. Убакыт жакындаган сайын коомчулукту кызыктырган ар кандай суроолор дагы көп пайда боло баштады. Бүгүн биз студияга белгилүү саясатчылардын бири, 40 жакын мыйзам долбоорунун автору 24 марттан 14 апрелге чейин Кыргыз Республикасынын президентинин милдетин аткарып жүргөн, ошондой эле буга чейин борбордук шайлоо комиссиясына мүчө болгон Ишенбай Кадырбековду студияга чакырганбыз. Саламатсызбы? Саламатчылык. Сиз 2000 жылы президенттикке кандидат болуп катталып, бирок кыргыз тили боюнча экзамендин өтпөй калгансыз. Сиз кыргыз тилин жакшы билсеңиз дагы, бул эмне деген суроолордон өтпөй калдыңыз ошол учурда? Бул саясаттын оюну болуп калды да. Негизи бул норманы болчу болсо ушу Кулов Феликс Шаршынбаевке каршы жасалган деген сөз болуп калган да ал кезде. Анан кийин ошентип мыйзамга кирип кеткен. Азыркы кыргыз тилин берип атканда жакшы, өзүнүн программасын айтат, өзүнүн программасын кол жазма менен жасат дагы, анан кийин баа берилет. Ал кезде болсо бизге билет алчубуз. Ошондо мага билет алганда Махмуд Кашгаринин философиялык трактатын жөнүндө айтып беришим керек деп алды, анан тиги жазуу тилинде жазышым керек болчу. Ал ошол киши болобу же башка болобу эч ким билген эмес, тарыхтан ким кандай суроо берерин. Бирок ал өзүмдүн абийиме жараша окуп калган экенмин, жазып баарын эметтим. Бирок экзамга кирердин алдында эле раматылык Мелиш Эшимканович айтып калды, Салинжан чыгып кетти, председатель комиссиядан Жигитов чыгып кетти, председатель комиссиядан сизге эки коелу деген команда келип бир, ал макулова кетип калды деди. Анан бир саатта күтүп калдык, анан больницадан раматылык тиги Казат Ахматовду чакырышты. Ал кишиге кандай поручение берген экен, анан ал киши так аткарып мага кыргыз тилин билбейт деген экени коюп коюшту. Ошол учурда ошондой болуптур. Ошондой болгон. Куловко каршы жасалган иш деп айтып атпайсызбы? Жок, деген сөз болуп калды. Ушуну мыйзамга киргизгендин эң бир себеби деген. Бүгүн деле борбордук шайлоо комиссиясына байланыштуу мыйзамдар өзгөргөн жок. Сиз жакында эле ошол жакта мүчө болгонсуз. Биз сизди ошондуктан чакырдык. Ушул жолкусунда дагы барбы кыргыз тилдеги экзамен? Бар. Мен айтпадымбы, азыркы кезде экзамен бергенде өзүнүн программасын айтпаш керек, ооз эки. Анан кийин жазуу түрүндө программасын жазыш керек. Анан кийин өз сөзүмдү сөздөргө, суроолорго жооп бериш керек. Жеңил да. Бул дагы алып салынган нерсе эмес. Бериш оңой эле. Сиз ошол борбордук шайлоо комиссиясына мүчө болуп жүргөндөн кийин баардык мыйзамдарын билесиз. Ошолордо ушундай мыйзам барбы? Мамлекеттик телеканалдар бир кандидатты мактап, калгандарына кээ бирөөсүн жамандаганга мыйзам түрүндө тыюу салынганбы буга? Жок, андай жок. Андай жок. Мыйзамдын өзү негизи тиги табигаты ушундай да, эгерде мыйзамда тыюу салынбаса, анда каалаган жасай берет деген маселе да. Алар болсо тыюу болбогондон кийин каалашынча информация катары берип кете берет да. Бул жерден экиге бөлүш керек, агитация менен информация дегенде. Ошону экиге мыйзамды жакшы билип албаган себептен кээ бир нерселерди туура эмес агитация кылып атасың деп доомат айтсак, жок, биз информация гана бердик жасаган жакшы иштерин деп. Азыр деле бир жактуу жамандап же мактап борбордук шайлоо комиссиясы кармай албайт. Анан кийин айтат, силер агитация жок, агитация информация бербейсиз, муну жасады, тигини жасады, а бул киши жасай алган жок, ошону айттык дейт. А үгүт иши болгондо деген жанагы агитация дегенде, анда бирөөнүн ушуга добуш бергиле, бербегиле деген нерсе чыгып калганда, анда уже мыйзамды бускандай болуп калат. А бирок ошонун экөөнү жакшы мыйзамдан бөлө албагандыктан жанагындай кутулуп кетишет да баардык. Буга мыйзам өзү жол берет турбайбы? Жол берет. Кандидат мыйзам боюнча канча каражат сарптай алат? Чек барбы ошого? Кандидатты колдоого кеткен каражаттын мыйзамдуулугун, тазалыгын ким текшерет? Борбордук шайлоо комиссияда атайылган ревизионный комиссия түзүлөт. Ревизионный комиссия бир гана маселени чечет, финансовый жактарын. Жанагы президентке талапкерлер чыкканда алар фонд түзөт. Ошо фондко кандай акчалар түштү, мыйзам чегинде түштүбү,
анан ашык сарпталдыбы, ошолордун баарын ревизионный комиссия текшерет. Бул жагына келгенде так иштейт. Сиз бүгүнкү маалыматты билет болушуңуз керек. Нышановтон бөлөк дагы оппозиционер Текебаев бүгүн регистрациядан арызын алып барып беришти окшойт. Эгер Текебаевди президенттикке талапкер катары каттаса, аны отурган азыр камакта да, аны чыгарыш керекпи же ал отура береби? Чыгарыш керек. Эгерде катталгандан кийин ал болсо чыгып, элдер менен жолугушуп, өзүнүн мындайча айтканда башкалар менен тең-тең эле таймашканга өзүнүн күчү эмесе укугу да бар. Себеби ал соттолгон эмес да. Ооба. Мыйзамда бир гана жазылган. Соттолгон адамды гана каттоодон өткөрө албайт, а каттоодон өткөндөн кийин бошотуш керек. Бирок тарыхта бул нерсе башыман өткөргөн. Мен баягы өз учурунда СИЗОдо жатканда баягы бир жылга мени камап алды эле Бакиевдин убагында. Ошондо дагы мен текшерип көрөйүнчү деп өзүмдүн кандидатурамды жергиликтүү Бишкектин кеңешине койдум да кандидатурамды. Регистрациядан өттүм. Бирок болсо СИЗОдон чыгарбай эле кармап туруп алышты. То есть бийлик билгенин жасап коюшту. Ошол учурда. Азыр кандай бийлик Текебаевге карата кандай чечим кабыл алат билбейм, бирок мыйзам чегинде алар бошотуш керек. Бул камалган жок да, бул болсо кармалып турат, айырмасы бар. Соттун чечими менен приговор менен камалды деген чечим болсо камалыш керек, 10 жылга, 1 жылга десең 1 жыл. Бул кармалып турат. Тергөө сот өтүп атканда кармалып гана турат. Именно жанагы СИЗОдо кармалып. Соттун өкүмү чыкмайын, эгер катталсаң кармалып, эгерде өкүм чыкса камалсын деген. Азыр болсо кармалсын деген. Арест менен айырмасы бар. Кайсы учурда президенттикке кандидатты борбордук шайлоо комиссиясы каттабай койгон укугу бар? Алайда конституцияда да так берилген 30 000 деген тиги колдогон адамдардын 30 000 болбосо 15 жыл Кыргызстанда жашабаса, Кыргызстан жараны болбосо, анан кыргыз тилин билбесе, мына үч гана себеби бар. Калган бөлүк учурларда катташ керек. Катташ керек. Бизде интернет колдонуучулардан сизге Рита Карасартовадан суроо келиптир, бирок орус тилинде экен. Рита Карасартова мынтип жазат: я так и не поняла, чтобы считаться зарегистрированным кандидатом в президенты, сбор 30 тысяч подписей обязателен. А то получается, что ты находишься в подвешенном положении, либо зарегистрирован, либо нет. Если не соберем 30 тысяч, тебя могут не зарегистрировать, но при этом не вернуть залог в 1 миллион сом. Это как если ты не мог собрать 30 тысяч подписей и тебе отказали в регистрации, значит и ты кандидатом не был. Тогда почему залог не возвращают? Рита Карасартова. Эгерде регистрациядан өтүп шайлоого катышып калса, шайлоого катышып калып, анын тиешелүү добушту албай калса, ошондо миллион сом кайра бербейт. А эгерде регистрация болбосо, акчасын кайра берип коет. Бул ушундай эле оңой. Бул мындай да. Эгерде сен регистрациядан өтүп, анан шайлоого катышып, анан тиешелүү мыйзамда жазылган добушту албасаң, анда сен айрыласың. А ким утуп кетсе, ал миллион сом кайра ордуна келет. Кандидат болуу үчүн 30 000 адамдын тизмесин борбордук шайлоого комиссиясына өткөрүү өзү мыйзамдуубу? Бул конституцияда жазылган. Бул жерден бир гана талаш болуп, тартыш болуп атат. Борбордук шайлоо комиссиясы 40 000 чейин добуш алып келишиңер керек деген чектөө койгон экен. Бул менин оюмча туура эмес. Негизи так жазылганда 30 000 добуш болуш керек деп. 30 000 добуш 100 000 чогултабы, 60 000 чогултабы, 40 000 чогултабы, ошонун арасынан 30 000 так болуш керек да. Бул жерден чек коюп койгон экен. Мындай чек кое турган укугу деле жок. Борбордук шайлоо комиссиясы ошон үчүн жана талаш тартыш болот. Бекер кылышты да. Кайсы убакытка чейин 30 000 адамдын тизмесин кандидат чогултуш керек? Ал мөөнөтү берилген да, жанагы регистрация канча убакта, 45 күн калганда шайлоонун 45 күн регистрация бүтүшү керек. Ошого чейин өткөрүп бериш керек. Анан текшеринге да убакыт берет, 10 күн ичинде текшериш керек алар. Азырынча эми кандидаттар жаңы катталып атат, балким кийин дагы катталган эмес. Азыр жаңы кандидаттарын көрсөтүп атат. Арыздарын берип атышат. Арыздарын берип. Берди арызды. Арыздарын берип. Азырынча анчалык чоң деле көйгөй чыга элек. Эгер мындан ары борбордук шайлоо комиссиясына байланышкан дагы бир нерсе болсо, биз сөзсүз түрдө сизди студияга чакырабыз. Сизди белгилүү саясатчы катары менин да сизге бере турган суроолорум бар.
Буга чейин сизде президент Бакиевдин убагында сиз транспорт министри болуп турган учурда маршруткалык каттамдарды өзүнө алып бизнес жазады деп ушундай сизге көп айтылып жүргөн. Бул чын буже калыптуу? Эми бул мен андан мурун эле мен жолдошум Кут жол деген фирмасы бар болчу. 50% өзүнүн тиги үлүшү бар. Экинчи тарап болсо Сооронбаев деген анын 50% үлүшү бар. Экөө тең фирма ачып туруп бул маселе боюнча иштеп кетишкен. Ал жана революцияга чейин эле. Революция үчүн иштеп өзүн. Сиз министр болуп тайынгалганда. Даңгыда анда мен тиги транспорт министрлигинде да каранды да жок болчу. Ал иштеп кеткен бир. Мен ошо кезде жанагы азыр талаштарыш болуп революция төңкөрүш деген сөз болуп ошо ошо жака бийликке келип калганыма көп ошо Бакиевдин тегерегиндегилер жакшы көрө алган жок. И министр кылып дайындагандан кийин аны менин ордума болоюн деген адамдар болгондо ошондон кийин эле жанагы ошонун арасындагылар элдерди чыгарып сөздөрдү чыгарып тиги митингге чыгарып ошондой эле саясат оюнун баштап коюшкан. Бул иш боюнча ишиңиз сотко жеттиби же жеткен жок? Сотко эч ким бере албайт да бул. Болгону ушак сөз да. Мына саясатты эмне соет? Бул ушак сөз. Далилдемеген маселелерди көтөрүп койгондо анан бул канчалык ушак калп сөз канчалык курч болсо ошончолук элге ишенимдүү болуп калат да. Ошондой бир бул пиар компаниянын бир түрү да. Ошондуктан конкуренттерди жокко чыгарыш керек. Ал кезде кызык абал болуп калды да мындай бийлик мен ошол кезде президенттик ыйгарым укугу менин колумда болуп калгандан кийин Бакиевдин командасы мындайча айтканда же тиякта эмес же биякта эмес болуп калды да коркунуч болуп калды. Мен ал кезде бийликти өзүм колума катуу кармап туруп эле аларга бербей эле ордуна келтирип койсом болот. Мына ошондуктан жанагындай пиар компанияны баштап сыртка чыгарып элдерге жаман көрө турган оюн ошол башынан эле башталган болчу. Ушул темага кирип кеткенден кийин сизге бул туурасында дагы көп сурообуз бар. Сиз 2005-жылы 24-марттан 14-апрелге чейин президенттин милдетин аткаруучу болуп турдуңуз. Эмне үчүн сизге экс президент деген наам берилбейт? Роза Отунбаева экс президент деген наамы бар. Сиздики канча күн? 19 күн болуп калабы? Ошондо 19 күн Кыргыз Республикасын башкарып туруп турусуз. Бул жерде айтат эмеспи даже бир минуталык президенттик ыйгарым укугу сенин колуңда болчу болсо сен уже президенттик милдетти колуңда болгондон кийин президент деген өзү экс президент деген наам болот. Эми бул жерде пендечилик деп айтса болот. Бул маселени мен өзүм көтөрө албайм. Тарыхты так кармай турган бул президент тарыхта болгон нерселерди ордоруна кое турган азыркы бүгүнкү Алмаз Шаршенович бул маселени көтөрсө болмок. Роза Отунбаева деле экс президенттик алып аткандан кийин мындан мурун Акаевден кийин экс президент Кадырбеков болду эле бул маселени көтөрөлү. Эмчөндө конституция негизинде закон ченинде бирөө сунуш кылгандан кийин тиги жогорку кеңеш закон кабылдат экс президент деген наамды. Ошол маселени депутаттын бирөө көтөрсө деле болмок. Бул көтөрүлбөй калгандыгы үчүн эле чыкпай эле унчукпай эле отурушат. Бирок тарыхта баары тең айтып атат. Тарыхта сиздин 19 күн президенттин милдетин аткарганыңыз бар. Алдагы бир кызык нерсе. Көп айтат, сиз бир сутка болдуңуз деген дайым сөз бар да. Бир сутка президент болдуңуз, кийин Бакиев болду деген. Бул да туура эмес. Балким маалыматы жок адамдар айткандыр же сиз айткандай сизге карата компания. Бул маселени бийликте жүргөндөгүлөрдүн баары эле айтып калышат дагы и саясатты катышкан билген адамдар деле айтып коет. Бул өтө мындай ыңгайлуу болот да аларга. Негизи эмне үчүн 24-марттан 14-апрелге чейин 24-апрелде ыйгарым укук менин колума төрага катары мыйзам чыгарчу болгон төрага катары менин колумда болгондон кийин болгондон кийин ошондо эле экинчи күнү Бакиев өзүнүн командасы менен өкүл палатасына барып туруп макулдугун алат дагы мен премьер министрликке. Премьер министр конституция боюнча ыйгарым укуканын колуна өткүзүш керек. Анан ал менин премьер министрмин президенттик ыйгарым укук менин колумда деп өзүн жарыялайбы деди. Анда биз чакырбай жолукканда мен айттым өкүл палатасына сунуш кылыш керек президент. Ал укук менде, мен сизди сунуш кылган жокмун. Эми алар макул болгондон кийин президент указ чыгарыш керек. Дайындалсын премьер министр. Мен сизди дайындар элекмин. Акаев тиякта дайындаган жок. Сиз кайдан өзүңүздү премьер министр деп президент менен деп жүрөсүз десе мен койчу муну оңдойбуз азыр оңдойбуз деп койду. Анан тегерегинде жүргөндөгүлөр айткан экен эми ушу Кадырбековдун колунан бийлик алмаган эл артыңызда турат мындай мыйзам деген бул болбогон нерсе сиз болдуңуз деп эле ошо менен эле жүрө беришти. Эки жолу айттым
тарых бүгүн болбосо тарых ордорно коёт. Эгерде биз сиз азыр мыйзам чегинде премьерлик укукту ала албасаңыз, мен президентмин деп азыр указды бирин артынан уруп атасыз. Кийин тарыхта сиз узурпация власти бийликти эме зордук менен алып алган деген сизди мындай иш козгосо болот деп. Мен бүгүнкү таңкалганым ошону билип туруп Генеральный прокуратурадагы башка себеп менен иштерди козгоп, ушул маселе менен бийликти зомбучулук менен колуна кармап алган деген Уголовный кодекстеги статьяны колдонуп ага ушуга чейин иш козголгон деп таң калдырат. Бул иш Бакиевке карата эч качан козголгон эмес турбайбы? Болгон эмес. Мына көтөрүп чыккан киши болгон эмес. Мисалы биздин жерлер ошо кезде ал мыйзамсыз президенттин деп жүргөндө билесиз тиги жерлер Ысык-Көлдөгү жерлер берилип кетти, ошолор кетти. Азыр эгерде тарыхты ордорун алып келсек, ал мыйзамсыз президенттик милетти аткарып атканын далилдеп тарыхчылар бар ордоруна коюп койчу болсо, биз азыр ошо жерди мыйзамсыз берилгенди. Ал кайсы жерлер? Эме да тиги Көлдөгү Түп райондогу эки жерди бербеди казактарга. Каркараны. Каркараны биз мыйзамсыз берилген, мыйзамсыз ратификация кылган деп туруп көтөргөнгө мүмкүнчүлүгүбүз бар. Эми кантип аны кол коет укугу жок адам? Бирок эми ал кишиге андан бөлөк деле жок. Жок, мен айтып атканым ушундай чоң саясатка чыгып аткан адамдар мындай тарыхка тиешелүү, тарыхка кыргыздын келечегине, кыргыздын бүгүнкү күнүнө пайдалуу биле турган нерселерди көтөрүш керек да. Ой, мунун артында Кадырбеков турган экен, же бул жок, мунун артында Бакиев турган экен болуп кетпесин деп унчукпай калган болбойт да. Азыркы кезде баары билинип турганда аны көтөрүп ордоруна коюш керек да. Тилекке каршы тарыхчылар да Монпосиде болуп чыкпай отурушат, саясатчылар дагы билмексен болуп отурушат. А бирок бара бир ал чыгат, а муну уже кеч болуп калат. Сиз ошол 19 күндүк президенттин кызматына отурган учурда бийликти узурпациялап колуңузга кармап калганга мүмкүнчүлүк бар беле? Ал жерде дагы бир нерсени айтып коюш керек. Мынабу ошондо мен сразу суроо бердим да, бул революциябы же төңкөрүшпү деп. Эгерде революция болсо, анда иштеп аткан конституцияны токтотуш керек, декрет негизинде жашаш керек. Алар болсо жок революция деди, анда деп биз мыйзам чыгарчу палата чрезвычайный закон деп коет, чрезвычайный мыйзамды кабыл алдык, конституцияны токтотулсун деген. Аны кол коюп туруп жарыялагандан кийин эле конституция токтолуп калмак. Жок, эски конституция менен жашайбыз деп калышты. Ошо эски конституция негизинде жанагындай кыймылдар башталды дагы. Негизи мыйзамсыз анан ары тиги жол ачылып калды. Баары тең мыйзамсыз болуп калды. Ошондо мыйзамды бир гана менин колумда жанагындай 14-түнө чейинки президенттик укук менин колумда болуп калды. Болот беле? Болот болчу. Бирок анда чоң жаңжал чыгып кетмек. Өтө эле чоң күч келип, бийликке келип, биздики деп анал кезде дагы тилекке каршы бизде саясатчылар бөлүйбөдү, түштүк түндүк деген сөздөр болуп калды. Түндүктөгүлөр ушунчалык 24 жыл Кусубалиев болду, 14 жыл тең Акаев болду деген ушундай саясатчылардын оюн сөздөрү болуп калды. Ошолор бөлүйүштү дейбизби? Кыргыз элибиз бирбиз да барбыз деп. Бөлгөн жок, бирок бөлгөнгө аракет кылышты. Дагы келатат, дагы түндүктүн баласы болуп атат деген маселе менен чоң жаңжал чыгып кетип, биз коркунуч бар болчу да, ички жактан жаңжал чыгып кеткен коркунуч бар болчу. Анан ага ансас келгенсип кайра жаңы келген жогорку кеңеште регистрация кылып берди. Жана жаңы төрага алып шайланган тиги ЦИК эки парламент болуп калды. Эски парламент, мыйзам чыгарчу парламент, өкүл палатасы. Бул вообще парадокс боло турган ситуация болуп калды. Бул дагы мындайча айтканда 3 төрага 120 депутат, биякта 60, биякта 60, ошом айтор чыгарды болуп калды. Ошондон дагы мен президентмин деп жана маселени көтөрүп жаңгалчы чыкканда ичинен эмне болуп кетмек? А элдин тынччылыгы эң негизги керек болчу деп. Ошондуктан биз чечтик, мыйзам чыгарчу палата бул иштей берсин. Биз болсо азырынча унчукпай гана туралы дагы, биздин срокубуз 14 апрелде бүткөндө ошондо гана бүттү деп туруп кетели деген чечимге келдик. Сиз ошол 19 күндүк президент болуп турган убагыңызда Кыргызстандын эмне маанилүү чечимдерди кабыл алдыңыз? Эмне жасай алдыңыз? Көп чечимдер. Эң негизги чечим жанагындай эшикте чаңтап пулоң болуп мародерство болуп атканда ошондо Кууловду түрмөдөн бошотуп, анан кийин Кууловко өзүмдүн указы менен
укук бердим. МВД-нин, прокуратуранын болобу, МВД-нин барлык укуктарын жанагы правоохранительный укуктарын барын ал кишинин колуна берип туруп, түнү менен баары тең ордоруна келтириңиз деген документти анын колуна өткөрүп, ошо менен ал киши юридикалык колундагы документти алгандан кийин жанагындай мародерство дегендерди, жана тоноо-соно дегендерди токтотконго аракет жасап, колунан келишинче жанагындай иштер жасады. Бул көп документтердин ичиндеги эң негизги документтер. Кийин документтерди эмне үчүн мен чыгара албай калдым? Эмне үчүн тиги мен президентмин деп бакиип отуруп алгандан кийин өзүң ойлоп көрүңүзчү. Ал мынтип мен президентмин деп указын чыгарып турса, мен бер жактан дагы чыгарып турсам, эле да айланайын, кайсынысын аткарайын деп, өкмөттүн мүчөсү мен кура баштасам, ал да кура баштасчу болсо, анан кийин министерство эки киши келип калчу болсо, айтор өтө кыйын абал болуп калды. А жерден кырдаал катуу болуп калды. Ошондо экөөбүздүн бирөөбүз тынч эл үчүн, тынччылык үчүн тынч унчукпай калышыбыз керек эле да. Анан кийин бул жагына келгенде карасам алар токтогуда эмес, анан кийин мен акылдашып туруп анан болуптур деп чечимдерди кабыл алгандан баш тарттым. Сиз буга чейин көп эле жерде айтып жүргөнсүз, Союз убагында политехникалык институттун архитектура факультетин мен ачкам деп жүрөсүз. Кантип ошол Союз убагында бир киши келип мен ачам деп айтса мүмкүн эле ошол? Ал жерде бир кызык окуя болгон болчу. Мен политехникалык институттун тиги областной курулуш отрядынын командири болчумун. Анан барып нарында 3000 деген тиги чоң команда менен Нарын областына барып туруп 3 миллион деген рубльди, ал кезде чоң акчаны 1.5 айда освоение кылып чоң иш жасадык да. Чоң иш жасагандан кийин обкомдун секретарында Сабит Акунов болчу. Ал айтып калды, биз кин обкомго иштегин деген сунушу менен иштеп калды. Ал кезде Журавлев ректор бизге Нарынга келет, баарын көрөт, анан кийин мени алып Нарынга калтырып атканын көрүп туруп, барып туруп биринчи секретар горком партии Карбек Молдобаев болчу, ал кишиге айткан экен, ушинтип биздин кадрды жаңы аспирантураны бүтүп биринчи Кыргызстандын кандидат архитектурасы болчу болсо ал кишини алып кетип атат дегенде, ал киши айткан экен, сунуш кылбайсыңбы деп. Анан ал киши сунуш кылды, политехникке зав кафедра болуп бир калбайсың дегенде, мен айттым жок, архитектурный факультет ачсаңыз мен келем, калам деп. Анан ал сразу эле токтом чыгарды, архитектурный факультет как раз керек болчу, отделение бар болчу, мен ал отделениени бүткөн болчумун, факультет ачты, биринчи декан болуп, ошентип мындай оңой пайда болуп калды да. Сиз чоң себепкер болгон экенсиз. Себепкер болгон экен да, жанагындай тияка талашып калганы, кадр талашып калган себепкер. Азыр Кыргызстанда бийлик эсин айтса эле оппозиционер деп айтып чыгышат, сиз өзүңүздү кайсы тарапка кошосуз азыр? Оппозицияга кошосузбу же жөн эле саясат менен алектенбей тынч үйдө отурасызбы азыркы учурда? Муну оппозиционер деп позицияда дагы бийликте тургандар баа берет. Негизи адам баласынын мындай да, ар бир адамдын өзүнүн позициясы болот. Эгерде айкалышпай калчу болсо, ким бийликте болсо айкалышпай калган кишини бул оппозиционер деген ат берет да, өзүн мындайча айтканда. Бирок биз ушундай сөздөр болбосун деп азыр конституция жасалып атканда Кыргызстанда өзгөчө оппозициянын официалдуу түрдө жогорку кеңеште жанагы ким коалициялык астык болуп калса ошолорду оппозиция деген наам менен ат берилип калды да. А бирок жогорку кеңеште жок адамдар эгерде бийликтеги болуп аткан саясаттарга өз пикирин айтып калса, өзүнүн жолун айтса, өзүнүн конструктивдүү сунушун айтып калса муну тилекке каршы көбү булар оппозиционерлер, бийлик оппозиция болот деген наамды берип коюп атат. Пока мага андай наамды бериле элек. Сиз же сын айта элексизби азырынча? Жок, сынды айтып эле жүрөм, мен дайым сыйын айтып жүрөм. Менин оюмча азыркы бийликке келген, саясатка келген адамдар мындай мурункулардай эмес териштирип жакшы туура айтылган сөздү туура критика экен, конструктивдүү критика экен, оппозиция эмес эле пайдасы болсун деген баа берип, ошончолук тиги оппозицияга түртүп койгон ат коюп жанагындай андай нерсеге барган жок. Себеби мен колуман келишинче жөн эле мындай эле ушу бийликке каршы болоюн деген эмес, бийлик бул маселени ушундай чечип кетсе экен деген ой пикиримди айтып жүрөм. Анан эми чындыкты айтыш керек, көп ойлор угулуп кийин оңдолуп даже мыйзам түрүндө сунуш кылып атканын өзүм көрүп атам. Сиз борбордук шайлоо комиссиясына мүчө болуп жүрүптүрсүз. Азыр сиздин оюңузча
кандидаттарга борбордук шайлоо комиссиясынын мыйзамында деги эле кандайдыр бир кандидатка буттосууга мүмкүнчүлүк барбы? Ошону эптеп септеп эле бир илинчек таап өткөрбөй койгонго, мисалы үчүн сизди экзаменден өткөрбөй коюшкан, ошондой сыяктуу. Эми жанагындай эң биринчи этабы бул регистрациядан өтүш. Ошо көп шылтоо менен мени алып койгондой, ошондой шылтоо менен регистрациядан өткөрбөй коюшу мүмкүн. Ал эмне шылтоо болушу мүмкүн? Мен айтпадымбы? Туура эмес, туура эмес. Эми тилден кармаш кыйын, эми ал мурдагы мыйзамда мынтип жазылганда тилди билет же билбейт деген гана. Азыр болсо лингвистикалык комиссия андай баа бербейт. Мындай деңгээлде билет экен, мындай деңгээлде орто, жогору деңгээлин айтып коет экен, анан кийин борбордук шайлоо комиссиясы өзү чече алат. Вот, а бул жактын кармаш кыйын. Мына добуштан анан кийин жанагы гражданстводон анан кийин жанагындай соттолгон, соттолгон эмес деп жанагы Келдибековдун маселеси жөнүндө дагы айтып атпайбы? Бул болсо өзүнүн соттолгон погашение болгон жок деп эмнегедир укугу жок болсо да жогорку сот ушундай өзүнүн оюн айтып калды, ал айтпашы керек эле. Мына ушундай себептер менен регистрация кылбай коюшу мүмкүн. А экинчиси, эң мен дайыма эле айтып жүрөм, борбордук шайлоо комиссиясына жүргөндө да айтып жүрөм, эң экинчиси коркунучту бул компьютердин негизинде санаш. Вот. Бул жерден мыйзамда жакшы жасалган. Баары бир кол саноонун негизинде эме тиги кандай бул элдердин добуш бергенин белгилейт деп жазылган, жакшы. Бирок бул жерден бир гана нерсе бар. Компьютердин эсебин биринчи жарыялап коюп атат да. Биринчи жарыялап коюп атат дагы, анан кийин кол менен санайт. Анан эгерде участковый комиссия чынчыл болсо кадимкидей эсептейт. А эгерде ангажированный участковый комиссия болчу болсо, компьютерде эмне жазылса, ошону гана эсептедик деп жазып коюшу мүмкүн. А компьютер деген бул хакердин колунда турган нерсе. Оңой эле жасап койсо болот турбайбы? Эми мына азыр тилеген Америка, Германия, Россияда айтып атат, компьютер менен кийлигишип кетти, тигиндей таасир этти деп айтып кетип атат. Америкадагы шайлоого орустагы хакерлер деп айтылып атат азыр. Мына ким болсо Францияда дагы чекесин чыгарып коюшту, мына азыр болсо Германияга да кийлигишкен атат деп айтып атат. Кыргызстандын бул президенттик шайлоо бул геосаясаттык геосаясатта. Бул адам мындайча айтканда Кыргызстандын эң чокусунда турган бийликтеги адам жаргылчактын үстүндө ким отурса ошо айлантат деген адамдардын бири да. Кыскасы бул жерден чет өлкө болобу, бияктагы биздин хакерлер болобу ойноп коюшу мүмкүн деген коркунуч бар. Кыскасы сиздин оюңузча анда мындай экен да, Америкада, Францияда ошол бармактын басып өзүн регистрация кылып салып ошол жакта жаза алып аткандан кийин Кыргызстанда ал оңой эле нерсе деп Кыргызстанда бир жакшы нерсе жасалды. Бул өтө жакшы нерсе. Биздин эң жаман нерсебиз бул болсо жанагы шайлоочулардын тизмеси болчу. Шайлоочулардын тизмесине өлгөндөр дагы, чет өлкөгө кеткендер дагы, гражданство жоголгондор баары кирип кеткен болчу. Азыр биометрия негизинде шайлоочулардын тизмесин тактадык. Жана карусель деген жок болду. Бул мындайча айтканда эң чоң жетишкендик. Экинчи этабы бул, экинчи. Бул компьютер менен шайлоо бюллетенди санай турган нерсе, сканердин негизинде. Мына ушул жерден гана биртке коркунуч бар да. Эгерде компьютерди менде эсепти кол менен санагандан кийин контроль катары алып чыкса, бул маселе дагы чечилип калмак. Сиз борбордук шайлоо комиссиясына мүчө болгондон кийин сизге негизги суроом бар. Дайыма шайлоо болуп аткан учурда түнкү 11ге 12ге чейин болот. Саат 10 же 11 эле жок баланчага көп салыныптыр, тигил алдыга кетип баратыптыр деп сөз боло баштайт. Аны кантип билишет? Анткени урнанын ичине салынганды алып чыгып эч ким көрүп окуй албайт да, ким алдыга баратат же ким артта калды деп. Бирок ошонун баары туура чыгат. Ким алдыга баратат десе ошол алдыга чыгат, ким өлдү калыптыр десе ал чын эле утпай калып калат да. Муну кайдан алышат мындай маалыматты? Ал мурун болчу. Мурун болчу. Мына биз болсо мурун биздин шайлоочулардын саны 3 миллиондон ашык адам болчу, а негизи катышкан 1 миллион 600, 1 миллион 700. Мындайча айтканда участковый комиссиянын чөнтөгүндө
ар биринде 300-тен 400-тен ашык бюллетендер колунда болчу да. Өздөрү салып койгонго болот. Конечно, жөн эле лапет эле салып койчу. Ошон үчүн алдында эле маалымат бере берчи дейт. Конечно же, ошондой болчу да. А азыр андай мүмкүнчүлүк болуп жокко чыгарып коюп атат. Азыр болсо накта түрү катталган адам, биометрияга өткөн адам тизмеге кирди. Ошентип сан такталды. Экинчи, ошо адам өзү биометриялык контролдон өткөндөн кийин анан бюллетени ала алат. Чек ала алат. Чекти болсо бюллетенге алмашат. Кийин чектин саны менен бюллетенин саны бирдей болуш керек. Азыр бул жагына келгенде мыйзам жакшы жасалган. Бир жанагы нерсе болбосо эле калганы жакшы. Текебаевдин документтерин башында айтпадыкпы, өткөрүптүр деп. А канча күндүн ичинде борбордук шайлоо комиссиясы чечим чыгарыш керек, кандидат же кандидат эмес деп. Текебаев эми зарысын өткөргөндөн кийин эми 10 күндүн ичинде ал болсо Текебаевка мүмкүнчүлүк бериш керек, кыргыз тилинен экзаменге чакырып туруп экзамен алганга уже мүмкүнчүлүк бериш керек. Аны алып келип экзаменден өткөрсө. Бүттү, арыз бергенден кийин эле ал адамды уже мыйзам чегинде каттабай туруп, катта кийин каттайтты. Азыр болсо жанагы кыргыз тилинен экзамен алыш керек. Биринчиден. 10 күндүн ичинде. Ал жанагы өзү же болсо партиясы болсо 30 000 чогултуш керек. Канча күндүн ичинде чогултуш керек? Жанагы каттоого 10 күн калганга чейин алып келип бериш керек да, мүмкүнчүлүк бериш керек да жанагы эсептегенге. Үчүнчүдөн. Эми канчалык эрте алып барса ошончолук жакшы да. Мына ушул документтерди алгандан кийин каттоо өтөт. То есть мындайча айтканда ал арызды бергенден кийин эми 29-тарында 28-теринде чейин Текебаев кыргыз тилинен экзамен бериш керек. Экзаменге алып келиш керек экен. А эгер борбордук шайлоо комиссиясы аны кандидат катары каттаса, укук коргоо органдары эч кандай тоскоолдук кыла албайт да, же кармап тура бергенге укугу барбы алардын? Тергөө бүткөнчө деген. Укугу жок. Укугу жок. Бирок мен өзүм жөнүндө айтпадым беле. Укугу жок болсо деле кармап коюшкан. Менин оюмча ага барбайт го деп оюм бар. Себеби бул туура эмес чечимдиктен дагы саясий чечим болуп калып туруп бийликтин абройуна шек келип калат да. Андан көрө жөн эле кое бериш керек. Азыркы кандидаттар талапкерлер күчтүү, ошолордун арасынан укталса эми буга жол бериш керек. Сиз өзүңүз ошол борбордук шайлоо комиссиясында өткөн эле учурда иштедиңиз да. Ушул кандидаттардын ичинен 1 000 000 сомдон күрөө коюп атышат. Кээ бирөө муну менен көп деп атат, кээ бирөө мындан да көп өтүш керек деп атат. Негизи ошол борбордук шайлоо комиссиясынын өзүнүн талаптарына карата 1 000 000 сом коюлганы туурабы, же мындан көп болуш керекпи, же аз болуш керекпи? Бул жерге борбордук шайлоо комиссиясынын бир да тиешеси жок. Борбордук шайлоо комиссиясы бүгүнкү улутта мыйзам чегинде гана иштейт. Муну тилекке каршы жогорку кеңештин депутаттары кабыл алды. Мындайда биз тилекке каршы шайлоодо элди тандаганга мүмкүнчүлүктү азайтып атабыз да, эл чечиш керек, бул президент болот, бир президент болбойт деп. А биз айтып атабыз, жок, колунан 1 000 000 акча чогулта турган адам гана талапкер болгонго мүмкүнчүлүк бар деп. А канчалык биздин таланттуу адамдар, мүмкүн туубаса Акназаровго окшогон өзгөчө өз учурунда биринчи райком биринчи секретарь отуруп барган жерлерин баарын көтөргөн адам болушкон эмес да, туубаса өзү организатор, мындайча айтканда катуу адам, күчтүү адам. Ошого окшогон адамдар сыртта калып калышы мүмкүн да. Кыргызстан биз конституция жок нерсени көтөрүп чыгып атабыз. Конституция жасалган нерсе жана кыргыз тилин бериш керек, 30 000 өткөрүш керек, анан 15 жыл иштеш керек. Мына ошону негизге алып эле калганын элге болуш керек эле. Бул миллион кылганын дагы кылганы конституциялык мен президенттикке катышып талапкер боло турган укугумду чектегенге эле барабар болуп калды да. Конституцияда жазылбаган нерсени мыйзамга киргизип. Сиздин оюңузча бул мен макул эмесмин. Бул көп болуп калабы бул? Көптөн. Бул кээ бирлер айтып атат, эми көп адам чыгат экен, анан кийин бюджеттен акчалар көп кетет деген шылтоолорду айтып атат. Чыга берсин. Ооба, өзүнүн акчасы менен. Ал кимдин иши бар, ким чыгат? Эл чечиш керек. Мына акыркы күн, акыркы убакта сиз президенттикке өзүңүздүн кишиңиз коесуз, өзүңүз чыгасыз деп Путинге айтканда ал айтпадыбы?
эл чечет. Мен чечпейм, эл чечиш керек деп. Биз эмнегедир элге ишенбейбиз. Элге талапкерде чек деп коюп атабыз. Эми буга чейинки болгон бийликтин баары эле ошондой ишенбегенге алып барган нерселерди жасап атсаң кантип ишенишет? Ушундай болуп атпайбы? Мына карабайсыңарбы? Мына эки ушу закон, анан кийин жанагы жогорку кеңешке келгенде 9%дан кем болбош керек, тиги добуш алганы катышкандар дегенде, бул мындайча айтканда бийликке олигархтар, акчасы көп адамдар келсин деген эле сөз болуп калды да. Мына ойлоп көргүлөчү, Данияда 2%, Израилде 1% жанагы пороктор, чектөөлөр. Эң көп дегени 10% бул Турцияда эле. Экинчи орунга биз чыгып калдык 9% менен. Мындайча айтканда 1 миллионду чектеп жанагы президентке, жанагындай жогорку кеңешке депутат боло турган, эгерде добушту 9%тан кем эмес алыш керек деген чектөө коюу менен биз өзүбүздүн шайлоочулардын мүмкүнчүлүгүн сыртка чыгарып атабыз. Ойлоп көргүлөчү, бүгүн парламентте шайлоочулардын 35-36%дин өкүлдөрү гана отурушат. А калган 60%дан ашык адамдардын добуш берген өкүлдөрү өтпөй калды, сыртта калып калды. Бул анда мындай көрүнүш турбайбы? Эгер президент болсоң, сен 1 миллион сомуң жок болсо, сен президенттикке татыгың жок деген сыяктуу эле кеп болуп калган экен да бул анда. Муну ар кандай шылтоолор айтат, бирок адамдын конституциялык укугун чектөө бул негизи туура эмес. Биз өнүккөн өлкөлөрдөн да ашып кетипбиз да акча ашып баратабыз. Бүгүн бизге берилген убактыбыз да соңуна чыгып калды. Мен теле көрүүчүлөргө дагы бир жолу эскертип кетейин. Бүгүн биздин студияга белгилүү саясатчылардын бири Ишенбай Кадырбековду чакырганбыз. Бизге келип кызыктуу маек куруп бергениңиз үчүн сизге абдан чоң рахмат. Мен теле көрүүчүлөрдүн эсине дагы бир жолу эскертип кетким келет. Бүгүн биздин студияга 21:30 президенттикке талапкер Бакыт Төрөбаев келет. 21:30 түз эфирге. Ушуну менен бүгүнкү программа соңуна чыкты анда. Саламатта болуңуздар.